Сильвер. Доллар 83.50, евро 86 сом 50 тыйын, рубль 1 сом 33 тыйын. Ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналынын катталуучулары, саламатсыздарбы? 2-август 2022-жыл, түштөн кийинки курс валютты көрөбүз. Бул жерде өзгөрдү: доллар 83.50, евро 87 сом, евро көтөрүлдү, рубль 1 сом 31 тыйын. Туугандар, лайк басып коюңуздар, башка бир туугандарга себепкер болосуздар. Сиздердин бир лайкыңыздар башка кишилер көргөнгө себепчи болосуздар. Туугандар, достор, бул түштөн кийинки курс валюттар. Биз эски видеолорду киргизбейбиз, болгон болгондой көргөзөбүз. Түштөн кийинки курс валют Талисман Плюс. Бул жерде доллар сатып алуу 83.50, евро 86 сом 30 тыйын, рубль 1 сом 31 тыйын. Интер акча алмаштыруу жай: сатып алуу доллар 83.50, евро 86 сом 50 тыйын, рубль 1 сом 32 тыйын. Центр акча алмаштыруу жай: доллар 83.50, евро 86 сом 80 тыйын, рубль 1 сом 30,5 тыйын. Ихсан акча алмаштыруу жайын көрөбүз чогуу. Доллар 83.50 алыныш, евро 86 сом 60 тыйын, рубль 1 сом 33 тыйын. Эко Исламик банк: доллар 82.50, евро 83, рубль 1 сом 32 тыйын. Ушунун жанына 40 Азык акча алмаштыруу жайын көрөбүз. Доллар 83.50, евро 86 сом 50 тыйын, рубль 1 сом 33 тыйын. Түштөн кийинки саат 1ден 30 мүнөт өттү, туугандар. Айыл банк: доллар 83, евро 85 сом 50 тыйын, рубль өзгөрүүсүз, 1 сом 20 тыйындан алып, 1 сом 40 тыйындан сатып жатат Айыл банк. Ата акча алмаштыруу жайында доллар 83.50, евро белгисиз алынышы, сатылышы 87 сом 50 тыйын, рубль 1 сом 32,5 тыйын алынышы, сатылышы 1 сом 35,5. Даймонд Ико: доллар 83.50, евро 86 сом 60 тыйын, рубль 1 сом 33 тыйын, юань 10 сом, фунт 97 сом 50 тыйын. Калган валюта курстарды көрүп алыңыздар. Финанс Кредит банк, 2-си, 8-ай, саат 13ден 23 мүнөт өттү. Доллар 82 сом 50 тыйын, евро 84 сом, рубль 1 сом 29 тыйын. Финанс Кредит банк. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Каналда жаңы болуп жатсаңыздар, лайкты басып, кызыл подписаться кнопкасын басып, коңгуроочону басып койсоңуздар, биз киргизип бараткан валюта курстарды биринчилерден көрүп турасыздар.